Сабина 9 жашта. Ал бүгүнкү өтүп жаткан сен мыктысың кароо сынагына тамсил, жаңылмач айтуу жана ыр өнөрү менен келген жаш катышуучунун көптөн берки самаганы мына ушул долбоорго катышуу болгон. Биринчи турдан өттүң, экинчи турдан өтсөң биз сени дагы чакырабыз дешти. А мен чоңойгомдо алпарч болгум келет, журналист. Анан актриса ырчы болгум келет. Мен сен мыктысыңга баргым келет. Негенде бул менин мечтам болот да. Чоң жылдыз болгум келет сахнанын ырчы болуп. Анан мен барганда тамсил эки тамсил айтып берем. Анан үч жаңылмач ырдап берем. Эки ыр же бир ыр. Ошо. Бүгүнкү сынакка Жалал Абад облусунун алыскы Токтогул, Аксы райондорунан да катышуучулар келген. Бири Манас айтса, экинчиси ыр, сүрөт тартуу, башкалары билимге ыктаган өнөрлөрү менен катышууга мүмкүндүк алышты. Математиканы айтып берем. А англис тилинен любой сөздү айта алам. Мага сен мыктысыңдын жаккан жери ал жакта. Манас айтасың, өнөрүңдү көрсөтөсүң, элге таанымал болосуң, ошонсу жагат. Президенттин колдоосу менен ишке ашып жаткан Сен мыктысын теледолбоорунун экинчи тандоо сынагына облус боюнча 100 жакын бала катышты. Эреже боюнча сынакка 3 жаштан 10 жашка чейинкилер өнөрлөрүн көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Сүйлөгөнү тең, так, ошол эле учурда өзүнүн артисттик жөндөмү бар. Эч нерседен тартынбаган балдарды издейбиз да. Себеби Сен мыктысына барганда эч нерседен тартынбай алпарычуну дагы таң калтыра турган балдар болуш керек да. Анан окшош эле өнөрлөрдү кабыл ала бербейбиз. Биринчи сезондо кандай өнөрлөр болсо аларды кайталабайбыз. Бул сезондо өзгөчөлүгү билимге көбүрөөк басым жасайбыз. Чындыгында калк арасында айрыкча жаш балдардын ичинде катылып жаткан таланттар арбын. Алардын өнөрлөрүн коомго тартуулоо балдардын илимге билимге болгон көз карашын дагы да өркүндөтүүгө негиз берет. Андыктан мындай долбоорлордун артыкчылыктуу жактары арбын. Жаңылай Болотбекова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.